Жер бетине тартылган сүрөттөр, улуттук оюндар ойнолуп, ырбий жаңырган аянтка Раяна Шадыканова да келген. Раяна шаардагы Ариет балдар чыгармачылык борборунун кол өнөрчүлүк иримине барган окуучулардын бири. Ал бүгүнкү майрамдык иш-чарага өз эмгегин алып келди. Бүгүн мен ушундай сүрөттү тарткам. Бунун аты Чебурашка. Ушул биякта деле карасаңар гүл, анан гүлдөр турат, аларды деле мен кылгам, жасагам. Бардык балдар бүгүнкү майрамыңар менен куттуктаймын. Оорубасын, көп жашасын, сулуу балдардан болушсун, кыйын балдардан болушсун. Майрамдык иш-чарада кол күрөш, ордо сыяктуу улуттук спорт оюндары боюнча мелдештер, балдар тынчтыкты каалашат деген аталыштагы сүрөт тартуу сынагы да уюштурулган. Сынакка катышкан жаш сүрөтчүлөр ата-энени урматтоо, мекенди сүйүү жана элдерди достукка чакырган сүрөттөрүн тартышты. Сүрөт тартканды өзүм кичинекей кезимден бери тартамын өзү. Көп 5-класстан баштап уже конкурска катыша баштайм. Бүгүн балдардын майрамына карата биз сүрөт тартабыз. Ошо сүрөттүн мааниси 5 баланын достугун, ойноп жүргөндүгүн жана ошондой эле күлүп жайнап жүргөнүн. 1-июнь күнү Жалал-Абад шаарында балдарды коргоонун эл аралык күнү белгиленди. Иш-чара Барпы театрынын алдындагы аянтта уюштурулду. Майрамды балдар менен белгилеген шаар жетекчилиги куттуктоо сөзү менен бирге сынактарда жеңишке жетишкен окуучуларга белектерин тапшырышты. 3-орунду алган 9-мектептен 6-А классынын окуучусу. Жаш жеткинчек достор, сиздерге мен келечекте ийгиликтерди каалайм. Окуңуздарда ийгиликтер болсун. Сиздер келечек сиздердин колуңуздарда. Ар дайым бизди мындай үмүттөндүргөн келечектен жакшы инсан чыгышыңарга биз тилектеш болойлу. Урматтуу менин кичинекей досторум, сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар менен дагы бир жолу куттуктайм. Сиздерге ден соолук, алдыга койгон ой максаттарыңызга жетишиңерди каалайм. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Жалал-Абад шаардык мэриясы кече 31 май күнү ата-энесинен ажыраган, аз камсыз болгон үй бүлөлөрдөн 170 баланы парктардагы аттракциондордо акысыз ойнотуп шериндиктерди тартуулаган. Ал эми 700гө чукул мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жергиликтүү бийлик тарабынан 500 сомдон акча каражаты которулуп берилди. Шаар бийлиги менен биргеликте 1-июнь балдарды коргоо күнүнө карата 170 балага акысыз каруселдер жана балмуздуктар, шириндиктер мэрия менен биргеликте таркатылды. Аз камсыз болгон, турмуштук оор кырдаалдагы балдар жана ата-энесинен экөөнөн тең айрылган балдарга. Андан сырткары шаар бийлиги бүгүнкү күндө 640 балага жана ушул жогоруда белгилеп кеткен балдардын бардыгына ар биринин шотуна 500 сомдон акчалай жардамдар көрсөтүлдү. Үй бүлө деп абдандай көп көңүл буруп Майрамдык иш-чара Жалал-Абадтагы балдардын психоневрологиялык, социалдык, стационардык мекемесинде да уюштурулду. Биз балдар коргоого, колдоого, кам көрүүгө, ушуларга татыктуу таалим, тарбия, билим берүүгө милдеттүүбүз. Биз ошонун үстүнөн иштеп атабыз. Мындай балдарды биз кам көрүшүбүз керек, карашыбыз керек дегендей, бизден кандай жардам керек болсо биз дайым кол сунабыз. Ушундай эле майрамдык иш-чаралар шаардагы көз азиздер жана дүлөйлөр коомунда эмгектенген кызматкерлердин балдарына, Акбермет балдар үйүнүн жана Ак жол реабилитациялык борборунун балдарына да уюштурулуп, шаар бийлиги тарабынан белектер берилди. Кошумчалай кетсек, Жалал-Абад шаарында 18 жашка чейинки курактагы 44.342 бала бар. Бисара Орозалиева, 7 канал, Жалал-Абад.